Ирақ чығыштан батыш Европаға, Сибирден Индостанға чейін. Көптеген қылымдар елгері көчмендер цивилизациясы 10 миндеген чақырымға созылған. Бүгінгі күні көчмен ұруылар егемен мамлекеттердің қалқын түзіп қалды. Бұрғалар нұқырат теречілік мадани атында сақтап қалышты. Көчмендердің қада салттары заманбап шартта ғандай авалда. Бұл туралы этноспорт программасында сөз болмақчы. Көчмен мергенчи жоокер. Гүлүгат жана зымыра учкан канаттуулар. Тала кенчи. И парящий орел – крылья кочевника. Так гласит народная пословица. Гүлүгат жана бүркүт көчмөндөрдүн канаты. Элдик макалдарда ушундай аталат. Бул жөнгана аллергия эмес. Миңдеген жылдар бою Кавказдан Кытайга чейинки көчмөндөр жырткыч куштарды аңчылыкка үйрөтүп келишкен. Бүгүнкү күнү аңчылыкка көп деле маани берилбей калган. Бирок салттар өз наркын сактап келет. Азыр илбесинге салуучу куштар менен алектенүү кызыктуу спорттун бир түрү. Айрымдар үчүн хобби. Үйүңүздөрдө бейкуттук болсун. Сиздер менен этноспорт программасы. Мергенчиликти байыркы көркөмүндөрдү айтуу туура эмес. Биз адамзаттын өнүгүү жолунан улам адамдарды аңчылыкка коомго кошулгандан кийин чыга баштаганын билебиз. Бирок көчмөндөр үчүн аңчылыктын салттары өзгөчө мааниге ээ болгон. Тагыраагы көчмөндөр үчүн азыктауда ат, куш жана ит өнөктөштөрдөн болуп калган. Айтмакчы, бул достуктун байыркылыгына колу доорундагы Монголиянын аймагында табылган аскалардагы сүрөттөр далил боло алат. Ал эми белгилүү саякатчы Марко Поло Борбор Азиянын көчмөн элдери ат үстүндө шумкар, бүркүт менен кандайча аңчылык кылганын 13-чү кылымда кеңири айтып берген. Бирок аңчылыктын өнүгүшүнө бир эле азыктарга болгон таңкыстык себеп болгон эмес. Көчмөндөргө жапайы жаныбарларга аңылуу, бара-бара аскерлерди даярдоо катары кабылданып калган. Вообще это, конечно, увлекательная охота. Она имела всегда более спортивный характер. Албетте, мергенчилик бул кызыктуу кесип. Ал ар дайым спорттук мүнөздү алып жүрөт. Бул жерде өзгөчө куштарды, тайгандарды аңчылыкка даярдоо, ары түшүктү, көп эмгекти, билимди, амал көйлүктү талап кылган. Ал ата-бабалардан мурас катары калган. Интернет жок болгон, бирок интернет бүгүн дагы көп нерсени айтып бере албайт. Бул билим маданиятташып кеткен. Ал жөн гана билим эмес. Бул бүтүндөй бир маданияттын катмары. Өзүнүн тилин, салт-санаасын, мазмунун, азыктануусун, даярдануусун жана аңчылык кылуусун билген абдан олуттуу катмар. И отлова, и дрессировки, и охоты. Алгыр куштар менен аңчылык кылуу казактарда саятчылык деп аталат. Аңчылыктын бул түрү тала башчыларынын сүйүктүү жумушу болгондугун азыркы Казакстандын аймагындагы археологиялык табылгалар далилдейт. Көрсө коюлган сактардын падышалары менен бирге алардын жакшы көргөн алгыр куштары дагы табылат. Балким бул аңчылык аскерлерди даярдоонун бир бөлүгү болгонун дагы айтып турат. Падыша бул жол башчы, ал эми мындай жол менен алынган олжо көчмөндөр үчүн ыйык мааниге ээ болгон. Бул согушта жеңиштин аркасында келген олжо менен барабар болгон. Ал эми көзү көрөгөч, тырмактары курч бүркүт мындайда алмаштыргыс жардамчы. Алардын жанында алтын бүркүт бар ыр саптарындагы ушул сөздөр эсиңиздердеби? Алгыр куш менен мергенчилик кылуу Казакстанда тээ илгери эле белгилүү болгон. Айтмакчы, англис тилинен которгондо бул алгыр куштун аты алтын бүркүт деп аталат. Ал эми көчмөндөрдүн бул акылдуу жана эркин канаттууларга болгон мамилеси Казакстандын мамлекеттик белгисинде, желекте, күндө кучактаган бүркүттүн сүрөтү түшүрүлгөнү таң калыштуу эмес. Мергенчиликтен талаа элими кылымдардан бери көчмөндөрдө баа жеткис мурас катары муундан муунга өткөрүлүп келет.
Ради этой встречи. Ушел жолугу үчүн мен мотоцикл менен 200 километр жолду бастым. Жунис ага 8-чи муундагы бүркүтчү. Анын тукумунун 300 жылдан ашуун тарыхы бар. Эми улуттук мергенчиликтин өзгөчөлүктөрү тууралуу андан башка дагы ким айтып берет? Мени абдан кызыктырган суроолордон баштайбыз. Бул бүркүт канчага чыкты? Аты ким? Жана анын салмагы канча? Бул бүркүттүн аты Матай. Ал азыр 7-де. Ал эми анын салмагы болжол менен 7,5 килограмм. Канаттары болсо ар тарабынан 1,5 метрден. Башкача айтканда ал учканда канатынын жайылышы 3 метрди түзөт. Бир жагынын өзү 1,5 метр болот. Сонда эки жагы 3 метр. Азыр ал ушундай абалда. Ал ысыганынан күндөн ушинтип коргонууда. Борбордук Азиядагы көчмөн элдер, тагыраагы казак, кыргыз, монголдор негизинен бүркүт менен эреже катары түлкүлөргө, коёндорго, кашкырларга, кээде жапайы кийиктерге, жээрендерге аңчылык кылышчу. Жырткыч кушту үйрөтүү оор жана түйшүктүү иш болуп саналат. Аны окутууга айлар, керек болсо жылдар дагы талап кылынат. Эрежеге ылайык аңчылыкка жаш, бирок учуп калган бүркүттөрдү үйрөтүшөт. Бул куштар менен дос болуу үчүн бүркүтчүлөр ар түрдүү ыкмаларды колдонушат. Алар бүркүттөргө ат ыйгарып, сүйлөшүп, ал тургай алар менен домбырада дагы ойношот. Я так понимаю, с беркутом не. Менин түшүнгөнүм боюнча бүркүт менен пикир алышып туруу зарыл. Булар таасир эткен кандайдыр бир атайын сөздөр барбы? Же болбосо ушул сыяктуу. Буган балапан күнүнөн ат коямыз го. Ат койгандан кийин бул кулагына жаагы күндө колго. Биз бүркүттөрдү кичинесинен өзүнүн атына үйрөтөбүз. Күнүгө анын башынан сылап атын айтып турабыз. Жылуу бопам деп айтабыз. Казактар балдарын эркелетип бөпөм деп айтып коюшат. Ал эми бүркүт алыска учуп кеткенде анын атынан атап кыйкырып: бопам, мага учуп кел, учуп кел. Үнүбүздү уккан соң бүркүт учуп келип колубузга кайрадан конот. Алыска учуп кеткен кезде атын айтып айкайлайсыз. Кел, бапам, кел, деп. Сол кезде бул айланып колго келет. Мына ушулар аны комплексти үйрөтүүдөгү алгачкы көнүгүүлөр. Бүгүн мергенчинин колуна конуш үчүн аны эт менен алагдагылышат. Алгач жакын жерден, андан кийин аны 50 метрге чейин узартышат. Кийин 100, 200, 500го чейин жеткиришет. Эркиндикти сүйгөн куш алыска учуп кетпеши үчүн бутуна узун жип байлап коюшат. Бүркүттү ушундай жол менен кожоюнуна кайтып келүүгө үйрөтүшөт. Жунис ага, я вижу вот здесь разлом. Жунис ага, мен көрүп тургандай бул жерде аңчылыкка керектелүүчү баардык аспаптар салыныптыр. Мына мисалы бул колкап. Бул эң негизги эле буюмдардын бири болуш керек. Это один из главных, да, предметов. Я бул жаага биялай деп аталат, колуңузга кийиңиз. Мына колга кийип. Ооба, атайын колгап, аны мындай колго кийет. Мына дагы колгап. Бул колубузга отурган бүркүттүн курч тырмактарынан коргойт. Бүркүт салмактуу куш болгондуктан аны ар ким эле кармап тура албайт. Андыктан биз бычак сымал кармоочторду колдонобуз. Мергенчи жөө баратканда колго арналган бычак саптарды колдонот. Ошондой эле колдун алдына коюлуучу кармооч бар. Аны эрге бекитишет. Мергенчи ат үстүндө отурганда бүркүт отурган колун ага коюшат. Ал энди ат балдак деген болот. Ат балдак будан узун болот. Хватает, он прямо. Минтип кармашат. Ал мага жармашып алды го, бирок ал тиштеген жок. Бекем кармады деп ушун айт. Эгер мотоциклдын рулун мен ушундай бекем кармаган болсо, көпкө узамакмын. Медицина боюнча жаныбарлар менен сүйлөшүп айыктырса болот. Мына бул жаныбар кандайдыр бир укмуштуудай дем күч берет. Мен ичимдеги кубаттоочу батарейка сыяктуу сезимге туш болом. Ооба, чындап эле мен андан кубат таба алам. Да, я прям заряжаюсь от него. Казактарда ит кожоюну үчүн, бүркүт өзү үчүн аңчылык кылат деген накыл кеп бар. Кушту адамга керектүү нерсеге аңчылык кылуусуна үйрөтүүнүн сырлары бар. Жана бул сырлар миңдеген жылдардан бери келе жатат. Аңчылыкка чыгар алдында бүркүттүн башына атайын томого кийгизип коюшат. Бул куштун башка кыймылдуу жандыктарга, иттерге, мышыктарга алаксыбашы үчүн жасалган жөрөлгө. Болжогон жерге жеткен соң мергенчи бүркүттүн башындагы томогону чечип, аны коюп берет. Алар эми бирдей өнөктөштөр. У настоящего кочевника есть только три товарища.
Чынығы көчмөндөрдүн үч досу бар. Гүлүгат, ити жана кушу. Биздин ата-бабаларыбыз мына ушинтип айтышчу. Алгыр куштар менен аңчылыкка чыгуу. Бизге байыркы ата-бабаларыбыздан бери өтүп келе жатат. Бул албетте өтө оор, көп эмгекти талап кылган иштин жүрүшү. Анткени бүркүттөр жырткычтар болот. Ал эми мындай куштар менен гана көчмөн калктар тил табыша алган. Анткени чыныгы эркин адам эркиндикти гана түшүнө алат. Поймет свободного. Чындыгында аңчылык жемиштүү болушу үчүн анда бир катар катышуучулар болушу шарт. Мергенчинин өзү, анын аты, жырткыч куш жана ити. Мындай ит олжону табат жана көтөрөт. Эгер ал жаныбарды кармай албаса, анда бүркүт менен мергенчи кармайт. Борбор Азиянын далаларындагы мындай жардамчынын ролун сулуулугу, акылдуулугу, сезгичтиги менен айырмаланган өзгөчө тектеги борзо ити аткарып келген. Дүйнө элдеринин көпчүлүгүнүн өздөрүнүн аңчылыкка ылайык келген иттери болгон. Буга ылайык окумуштуулар адамдар менен иттердин тил табышуусу климаттын, аба ырайынын, өсүмдүктөрдүн өзгөчөлүктөрүнө ылайык тандалып алынат деген жыйынтыкка келишет. В разных регионах отбор шел по-разному. Европейский путь – это очень... Ар кайсы каймактарда тандоо ар башка өттү. Европалыктарга өтө жогору кулдамдыкта жүргөн, анча чоң эмес аралыкта чуркаган иттер ылайык. Анткени ал жакта өсүмдүктөр менен тегиз жерлер орун алган. Биздин түндүк Казакстанга окшош. Өсүмдүктөрдүн арасынан жаныбарларды жайык аймактарга кубалап чыккандан кийин иттер кубалап жетет. Буга ылайык аларга узун чуркоолор керек эмес. Бул жапайы жаратылыштагы гепарды деп эсептелет. Ал эми Азия чөлкөмүндөгү ээн далаларга олжо алыстан эле көрүнөт. Ошондуктан ылдам жана узак аралыкка чуркоо талап кылынат. Нужны собаки, которые могут бежать и быстро, и долго. Айтмакчы, азырынча казактардын таза деген сөзү тазы породасындагы иттердикине дал келип жатканы белгисиз. Бирок мергенчилердин айтымында бул иттер чындыгында эле өзгөчө, алардын жагымсыз жети болбойт. Адамдарга өзгөчө жакын болгондуктан тээ алыскы суук күндөрдө адамдар менен бирге боз үйлөрдө дагы жашашкан. Это красивое благородное животное – одна из древнейших пород собак. Вероятнее всего, именно собаки стали первыми друзьями. Мына бул кооз жаныбарлар иттердин байыркы түрлөрүнүн бири. Мына ушулар көчмөндөрдүн чыныгы достору боло алган. Анткени таазылар көчмөндөрдүн жашоо образын жакшы түшүнүшөт. Бул жаныбарлардын өзүнчө тарыхы болгондугу туурасында Казакстандын түштүгүндө табылган табылгылар далилдеп турат. Эми сиздер таазы породосундагы иттер менен көчмөн элдин жакындыгын түшүндүңүздөр деп ойлойм. Таазы и человека. Вот смотрите, по петроглифам, то есть... Мына бул петроглифтер боюнча карасаңыздар, бул 3 жана 5 миң жылдыктар мурдагы табылгылар. Анда алгачкы борзусымал иттердин кулактары тикчийип турган. Куйруктары болсо шакекче сыяктуу тегерек болгон. Башкача айтканда, булар таазы эмес. Өткөн жылы чыгыш Казакстандын аймагында табылган петроглифтерде заманбап таазылар даана түшүрүлгөн. На территории Восточного Казахстана, где уже, можно сказать, современная... Эми суромунда, айрым өзгөчөлүктөргө караганда, бул болжол менен колодоор. Бирок ал колодоордун башы же аягы экенин айтуу кыйын. Мен адис эмесмин, айта албайм. Сказать точнее, это ранний бронзовый век или... Анда болжол менен бул петроглифке 3-3,5 миң жыл болгон. Этому петроглифу примерно 3-3,5 тысячи лет. Ээн талалар табышмак менен сыргабай, таазы иттери каяктан пайда болгон? Бул тукумдагы иттердин Борбор Азиянын аймагына кандайча пайда болгону тууралуу көптөгөн жоромолдор айтылып келет. Алардын бири биздин заманга чейинки 8-чи кылым. Айрымдар заманбап таазы иттери жакынкы чыгыш өлкөлөрдө араб чөлдөрүн мекендеген борз иттеринин тукумунан келген деп эсептешет. Кандай болсо дагы, дал ушул талаларда иттин бул породасы ыйык образга ээ боло алган. Бизге жеткен маалыматтарга ылайык, көчмөн элдер таазыны эч качан ит деп аташкан эмес, алар аны жогору баалашкан. Казахи
тазы собаки не называли. Это... Қазақтар тазыны итте аташқан емес. Анткені тазы қазақтар үшін бағылу жетесінің бүресі. Бұл тұрасында маға чоң атам айтып берген. Біріле тазы бүтіндөй бір аялды тамағаш менен қамсы қылып тұрған. Ошондықтан қазақтар ана абдан бағылап, жақшы көршет. Охотился. И после этого казахи их очень сильно любят, ценят. Тазылар көз қарандысыз, өз алтынша жүршет. Бұл өзіне шенген жануар. Аның ең негізге артықшылығы чыдам қайлығы, көрегөштігі жана жүт білгіштігі. Тазы көл уақытқа, тез ылдамдықта, тағырағы сағатына 12-15 километрге чұрқай алады. Мергеншілер бұл борзылар аттың жанында 19 километрлерді басып өтерін айтып жүршет. Ошондой эле ешқандай чарчап қалышқанындағы көрсөтүшпөйт. У тазы есть три основных качества. Это, во-первых, это скорость. Тазылардың негізгі үш сапаты бар. Бұл біріншіден ылдамдығы. Екіншісі, алар олжоны іздешет. Үшіншісі, алар қаршқырлар менен чөйлердің қорқышпайды. Олжоны қорқпай алады. Волков, шакалов без проблем они берут. Аңчылықталар өзгөршөт. Керек болсо, мен өзімдің иттерімді таанып айгылам. Алардың көзі алмашып, башқача болып қалат. Другие глаза, вот как... Ну, мы говорим, у казахов есть канды көз, как кровь в глазах, да? И они такие сразу меняются на охоте. А людям они добрые. Они, Казахтарда канды көз деп койшат. Может украсть собак таза. Это тоже да, доверчиво, очень доверчиво, они любят людей. Сыртқы келбетін айта тұрған болсақ, тазылар абдан келбетті, сүйкімді келеді. Бойлары орто же бейік болады. Аларды екі түрге бөліп келішеді. Ирі көлемдегі қазақ түрі және түркмендердің иттері. Әлемі қырғызда ушыл әлі параудағы итті тайған деп аташады. Тазының мойны ішке, бейік болып алдыға созылып, құлақтары шалпаңдап ілініп тұрады. Тазының бүгінгі күні балылықтары аз емес. Мұрда болса, жүздеген жылдар мұрын, геде бір тазыға 10 ат берішкен. Бұл жануардың ар бір түрінің өзіне тиешелі өзгөчөлүгү бар. Мисалға, түркмен тазысы алғыр куш менен бірге коюнгу болгон аңылоодо өзүн көрсөтө алат. Ал эми казактардын ири тазысы бүркүт менен кошулганда түлкүнү оңо эле илип кетет. А вот как все-таки, вот почему в национальной охоте? Улуттық көчмендердің аңшылығында иттер қоштарменен қандай чеш алпырат, өздерін қандай алып жүрет. А здесь не только птицы, собаки. Вот эта вот пластичность у тазы, она позволяет... Бұл жерде біріле қоштар емес, иттер дағы. Мына ол тазының иілчектігі, қандай ғана тобыз үлбесін ошының қатарына қошылып кетеді. Башқача айтқанда ат болса, анда ат жана адам менен өнөктөшөт. Куш болса, куш менен. Ошондой эле биз башка породадагы иттер менен дагы иштешебиз. Демек, башка иттер менен дагы кетет. Биз жерди казып издеген иттер менен дагы аңчылык кылганбыз. Тазалардын жөндөмдүүлүгүн жакшы билет. Мисалы, ал ийинге кирип кеткенде, ал жактан оозун кайтарып чыккан олжону буйтатпай кармап калуу керек деген жакшы түшүнөт. Бул жагынан алардын артыкчылыгы жогору. Перед многими другими породами. Аңчылыктын мезгили жалган куран айында башталып, 9 айынын ортосуна чейин созулат. Суук жана ысык аба ырайында бүркүттөр эс алып, күч топтошот. Бул бүркүт биздин ата бабалар бүркүттөр 70-75 жыл жашайт деп айтышчу. Ал эми биздин бүркүт жаш болуп эсептелет. Казактар бүркүттөрдү болгону 15-20 жыл кармашат. Андан кийин аларды тоого алып барып, эркиндикке кое беришет. Казак энди 15-20 жыл гана сурайт. Анткени алар тукум улашы керек. Ал эми берилген таз иттери адамдардын арасында өмүр бою жашай беришет. Көчмөндөрдүн жогорку уюшкандык менен жол көрсөтүүчүлөрү бүгүнкү күнү мыйзам тарабынан коргоого алынган. Бүркүттөр Казакстандын жана башка бир катар мамлекеттердин кызыл китебине киргизилген. Ал эми тазы сейрек кездешүүчү порода катары кабылданат. Бирок азыркыга чейин эл аралык ит үйрөтүүчүлөрдүн уюму тарабынан кабыл алынган эмес. Анткени менен тазы жана бүркүттөр дагы ар кандай деңгээлдеги жана аталыштагы таймаштарга катышып келет. Бул чыныгы мергенчиликтин даамын татып, күйөө болууга, Борбор Азияга дүйнөнүн ар кыл бурчунан туристтер, экстремалдар келишет.
Во многих странах собаки испокон веков. Дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрүндө иттер мергенчиликте адамдарга дайым шерик болуп келген. Ал эми казактарга таазы жөн гана аңчы эмес. Бул алгыр куштар менен бирге иштей алган жана адамды эң сонун түшүнгөн ыйык жаныбар. Көчмөндөрдүн укмуштуудай сонун дүйнөсүнө кош келиңиздер. Бул этноспорт көрсөтүүсү болду, кайрадан жолугушканча. До новых встреч.